Жанакы кызыл суудагы карагер аттын балдары. 1 жаштан. Мынау жаңасы 4 жашпы ошондо? Жаңасы 4 жашпы? Тайгарадагы Баямандын аттары. Азыр мен маалыматын алып берейин. Ушул бээси дагы сатылат экен. Нары бери бастырып тургун, иним. Мына аркада турган ошол ала тоолор эки ала ат. Ушул бээ, анан жана Ноокендеги жана Нүкү палбан чапкан бульдозер бар го. Ошолор бир аттын балдары экен. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкылары, тез тоонун башындагы кызыл суунун аттары. Азыр ат ээси телефондо, мен чаламын, маалыматын өзү берет. Тектүү бээ издеп аткандар мына байланышсаңыздар боло берет. Мына мунун бирби, а? Мунусу кичинеби? Ушу үчөөнүн атасы бирби? Ошол экөө бир. Ошондо канча наркы эки асы болуп калды деп аттыбы? Жазгы эки асы, наркы, бирок жомон чоң ошол ала ат дагы. Азыр Баяман албай атат, алсын. Бээни тартып атабыз, Баяман. Ушунун маалыматын берип койгун, иним. Карим ака, ошо бүлдөзөр уруктан. Ошо үйдөгү ала аттар, анан ошо Өзбекстанга барып келген баягы жерде бүлдөзөр деп ат коюлуп калды го. Ооба. Ошолор менен баардыгынын атасы бир экен. Ушулар акыркы балдары мендеги. Ошо жакшылык иш баштап койдук эле, ошого сатайлы деп. Жашы эки асы экен мен мындай кыргызча эсептегенде. Ошо анан пулун 200 деп атабыз. Баасы 200. Кеми болот. Боозбу? Жок, бээ кысыр калыптыр быйыл. Күздө ошо биз атты бармагандан кийин башка ат үйрү болгон экен да, анан бооз кысыр экенин билбей жүргөнбүз. Эми мына жаз келип билинип калды, азыр бооз кысыр экен. Бээ кысыр, э. Жакшы экен да. Анан эми кимде ким жакшы линиясы бар ат алып, жакшы аттарга коюп кулун алам десе, байланыша беришет. Ооба, мына азыр эрте токтотуп алам деген өтө жакшы вариант экен да. Былтыр кысыр калыптыр. Ошондой, ооба, ачык эле бооз деп анан алдап сатыштын кереги жок, ооба. Буга чейин тууганбы? Ооба, былтыры тууган. Анан быйыл күздө ошо башка ат үйрүп алыптыр дегенде бузуп коёду экен деп сомнение карап жүрдүк эле. Анан мына жаз чыгып калды, эми билинип калды, азыр кысыр экен. Бузуп койгон экен да былтыр, а? Жакшы экен. Ошондой окшойт, анан ошо башка ат үйрүп алган экен эле да. Жакшы. Баяман, номурду айтып коеюн. 704 менен 54 94 95. WhatsApp прямой бар, а? WhatsApp прямой. Чыкты бири. Кыргыз аттын эле чоңдору да булар, кара. Көз тийбесин. Бул жаңы чабар болсо керек мунусу. Быйыл Акыл аке салып атканын көрүп аттым окшойт, а? Ооба. Жана алдында төшүнө жанагындай тагып алып чаап жүрүшөт. Ушул ат азыркы бээ, анан мынау, анан тиги Нокендеги бульдозер, ушулардын атасы бир ат экен. Жанагы Кызыл сууда Мирландын карагер аты да ошондо, а? Булардын атасы, а? Экөөнү мындай жакын алып барсак, мыносу жашыраакпы? 1 жаштан. 1 жаштан. Мынау жаңасы 4 жашпы ошондо? Жаңасы 4 жашпы? Кыргыз жылкыларынын чоңдору, кара. Элде бар да. Анан баягындай жакшы немеси, түсү да керемет да. 1000 аттын ичинен улак ашканда көрүнө турган аттар да, мындайча айтканда. Көз тийбесин, ушундай аттар көп болсун. Буларды эми тарбиясын келтирип, улакка жаткырып, такшалтып алган болсо, мыналарың орустан чоң да. Экөө чабышып кетпейби? Атасы да, энеси да бир да. Экөөнүн атасы да, энеси да бир. 1 жылдан экөө. Мунусу чоң болуп калыптыр, а? Ооба. Бою бийигирээк. Бою бийик экен.